Москва шаарында биздин жердештерден, Кара Көл коомунан ушул эжекеге акча которулуп, ушу холодильник алып беришкен, 27 000 рубль которулган. Баардыгыңыздардын Аллах садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Анан бул жерде мен ушуну уюштуруп, ушул иш чараны ишке ашырыш үчүн өзүнүн салымын кошкондорго, Эмиль аке, Санжаш эже, Гүлсабира эже, Сажира эжелерге да Аллах ыраазы болсун. Жана ушул эжелерге дагы жардам берген дагы Кара Көл коомунун өзүнүн мүчөлөрүнө да Аллах ыраазы болсун. Баардыгыңыздарды ушул Сумая кызды кайдыгер карабай, мынакей акча бөлүп, ушу холодильник алып бердиңиздер. Аманаттар мына өз ээсине жетти, Кудай буюрса. Сиз дагы ошо өзүңүздүн ыраазычылыгыңызды айтып койсоңуз болот. Эмне дейм эми, ошо. Дуба кылып коюңуз. Аллах ыраазы болсун, ушу алыста жүргөн, ошо иштеп жүргөн эме адамдарга. Ушу бизди сыйласа, Аллах ошолорду сыйласын, иштерине ийгилик болсун. Аллах канча эметсе, ошончо өзүнүн тапканын өзүлөрүнө буйруп, насип кылсын. Ушу баарын Аллах ыраазы болсун ошолорго. Баарын ошону колдонуп атабыз. Ошо Аллах бизди ушунчалык эметип, ошо кызым ушинтип эметип атат, сыйлаган өзүнө эметсин, ошо баардыгын Аллах ошо эметсин, үй бүлөсүнөн ынтымак, баарын ырыскы жакшы болсун ошо. Рахмат. Амин. Аллах жашооңуздарга береке берсин, эки дүйнө бактылуу кылсын. Ушу талаада жүрөсүздөр, ушу бала чакам, ата энем деп талаада жүрөсүздөр. Аллах жаман кырсыктардан, жаман балелерден сактасын. Канча деген ушу Кара Көл коомуна биз чоң тазим этиш керекпиз. Булар пандемия убагында дагы ушунчалык көп жардамдарды, эми мына айтып берсек, эсеби көп. Аллах сиздерге ырыскыңыздарды көбөйтүп берсин, ушундай берешен колдон болуңуздар. Сиздердин салымыңыздар өтө чоң ушундай муктаж адамдарга. Жашооңуздарга Аллах береке берсин. Аманат буюрса өз ээсине жетти, Аллах кабыл кылсын, амин. Тур, тур, тур. Бас, бас, мындай бас, жум, бас, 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 бас.